Дин боюнча бир изилдеген эмелериңиз барбы, көз карашыңыз Дин боюнча бул биздин исламдын улуулугун, исламдын аруулугун, исламдын бийиктигин, исламдын тунуктугун ачып көрсөтө турган менин колумда бир китеп бар. «Курандын математикалык сырлары» деген китеп. Бул китеп Казакстандан чыккан. Бул китептин ичиндеги таалимин биздин бул ислам дөөлөтүнүн көп эле адамдары биле бербесе керек. Ушул китепте айкындалган бир маселени мен айтар элем: дүйнөнүн баардык окумуштуулары ушул китепке өздөрү ниет билдирип айтат: эгер Куранга ушу дүйнө жүзүндөгү адамзат колдонгон илимдин баары Куранга түшпөсө, биз бүгүнкүдөй илимдин бийиктигине чыга албайт элек дейт. Ушунун баардыгы дейт, ошо Алланын амири менен Куранга түшкөн деп өздөрү далилдүү фактыларды көрсөтөт. Жанагы китептин өзүнүн аты айтып турбайбы, «Курандын математикалык сырлары» деп. Ошол китепте бүт, мисалы, астрономия, бул неме ким, биология болобу, химия болобу, высший математика болобу, кыскасы, баардык илимий предметтер ошол Куранга түшкөн экен Алланын амири менен. Анан жана Менделеевдин элементтери 108, 112 деп коебуз, ушунун баары Куранга түшүптүр. Дал ошол китепте ачык айкын далилденет да. Анан Менделеев мен уктап атып түш көрүп, анан түшүмдү мен аям менен алгам дейт. Андай эмес экен, Курандан уурдап алыптыр. Эми Курандын дагы бир акыйкаттыгы, айкындуулугун ушудан билсек болот. Илимий көз карашта жер шары 360 меридианга бөлүнүп турат экен. Мынау дарбыздын кабыгындагы тарам тарамдай болуп, ошол ар бир меридиандын ортосу 4 мүнөттүк убакыт экен. Ошондо 360 меридианды 4 мүнөткө көбөйтсөк, 24 саат болот экен. Эми ушуга байланыштуу айтарым, ушундай бир белгилеп кетерим: азан чакыруу узактыгы да 4 мүнөт болот экен. Ошондо моногу биринчи меридиандагы адам азан айтып бүткөндө, экинчи меридиандагы адамдын убактысы келип, ал азан айтып баштайт. Кыскасы, жер шарында бир секундка токтобой азан айтылып турат. Мына исламдын улуктугу, исламдын айкындыгы, исламдын ушундай тазалык, нукуралыгы мына ушул жерден эле көрүнүп турат. Калган майда барат маселени айта келсек да болот, бирок ушунун өзү да жеткиликтүү деп билем. Анан жанагы китептин өзүндө дагы мындай деген бир не бар, таалим бар. Биз дейт, курсакка бала бүткөндө аны үч кайтара ородук дейт. Анан астында медицинанын моюндоосу бар. Туура дейт, бала курсакта үч кайтара планцет менен оролуп турат дейт. Эми өзүңүздөр бир мындай бир акыл жүгүртүп көрүңүздөрчү: ошол заманда УЗИ жок, башка жок. Анан ошол Алланын амири менен айтылып аткан сөз экендигине уже ушунун өзү эле кепилдик болуп атпайбы. Ошон үчүн, урматтуу жааматым, туугандарым, жакшыларым, сиздер баарыңыздар ушу исламдын тазалыгын, исламдын нукуралыгын, адалдыгын, адилдигин ушудан билсеңиздер болот. Билбесеңиздер, билүүгө аракет кылыңыздар да, Кудай кааласа, ушул ниетиңиздерди туура кармаңыздар. Макул, рахмат, агай.